Туугандар, мына бөшөктү көтөрүп алып, тилтейип жүрөбүз тазалап. Эй, мындай карапайым эл иштейт гос жумуштачы, ошолорду сыйлап койсоңуздар. Кийим могу жерлергечи, кийим ушундай, карачы, любой жерге турсаң момундай да. Кайсы жер тандаба, жөн эле туруп калсаң эле обязательно мусор да. Биздин завуч эжебиз. Келатабыз тетияктан бери 5 километрди маданият тармагына бөлүп берди Тоң районунда. Анан мына момундай жайы бою ушинтип таштап кеткендер чыгат. Мына ичерин ичесиңер арам сууну, арам сууну ичкен аз келгенсип, бөтөлкөсүн таштап кетесиңер. Бул мындай болбойт го. Ушу кантип болсун? Касиеттүү көл эне ыйлап атат болуш керек. Эмне деген адат могу? Вообще буга колуң жетпейт экен да. Буга го буларды жылдырып жылдырып арасына кирип аласың. Эми могуну караңыздар, могунун түбүнө кантип киресиң? Могунун түбүнө, тетиги түбүндөгүлөрдү карачы. Ушу эмне адат? Ушу эмне адат? Чычырканактын арасынан эмне баклажка бүт, бул жерди эрозия кылат да, чирийт, анан жерди ууландырат да. Эрозия деген бул цианид да, цианид. Тетигин алайын деп сайгылап, кандайынан киреримди да билбей атам да. Жок дегенде могуну алыш керек болуп калды. Эмне кылабыз эми? Опурай. Короче, эмненин баары жүрөт? Ушу көлдүн жээгинде жатат. Ашып кетсе 200 метрден чыкты. Ушунун баары ашып кетсе 200 метр. Эс албай эле балекет жеп каласыңар го дейм. Байкуш, ушу Тоң районунда көлдүн жээгинде көлдүктөрдү жанагы гос жумуштагылар тазалайт. Ушунун баарын жыл сайын, жыл сайын азап, конфликт, кырылыш. Эмнеге мен чыгам, эмнеге тиги эс алуучулар таштап кетсе, биз тазалайбыз депчи, ушундай болот.